Документке ылайык, бизнесмен инвесторларга буттосуп, ишмердигине кийлигишкен кызмат адамдарынын жоопкерчилиги күчөтүлөт. Маселен, аткаминер жеке ишкерде же юридикалык жакты каттабай, уруксат кагазын берүүдөн баш тартып, качып, ишине кийлигишсе жана андан олуттуу зыян келтирилсе, 1 миллион сомго чейин айып салынып, 2 жыл эркиндигинен ажыратылат. Ошол эле убакта экономикалык кылмышка айыпталган инвесторлордун бөгөт чарасы жеңилдетилет. Кандайдыр бир экономикалык жааттагы укук бузуулар болсо, биринчи кезекте үй камагына болбосо электрондук браслет аркылуу, болбосо залог аркылуу чара көрсөтүлүү каралды. Анткени инвесторду камап койгондо баягы экономикалык деятельность деп коз, экономикалык ишкемердүүлүк токтоп калып атат да. Талдоочулар бул кадам тышкы жана ички инвестициянын көрсөткүчүн бир кыйла жакшыртат деп үмүт артышууда. Тышкы инвестицияны тартуу бул дүйнөдөгү эң чоң күрөш экономикага жана экономикасын өстүрөм деген мамлекеттерге, эмне дегенде сырткы инвесторлорго эң ыңгайлуу укугу орундалган мамлекеттер керек инвестиция алыш үчүн. Экономиканын өсүүсү бул түздөн түз караштуу болот. Эгерде экономикага инвестиция, сырткы инвестиция, ички инвестиция болбосо эч кайсы экономика өспөйт. Бизнести колдоо жаатында мамлекеттин позициясы бекем алсак, президенттин алгачкы 5 жарлыгынын бири да менчикти ишкерлер менен инвесторлорду колдоого багытталган болчу. Акыркы жылдары болсо ишкерликти муунтуп келген коррупция менен уюшкан кылмыштуулукка каршы аеосуз күрөш жүрүүдө. Мамлекет башчысы чет элдик инвесторлор менен жолугушууда өлкөдө жүрүп жаткан реформалар тууралуу тынымсыз маалымат берет. Мы проводим комплексные реформы фискальные. Биз фискалдык бажы, салык тутуму жаатында бюрократияны кыскартуу жаатында бир катар реформаларды жүргүзүп жатабыз. Өлкөдө бизнести ыңгайлуу жүргүзүү үчүн бардык шарттарды түзүү жана жөнгө салуунун жөнөкөйлөтүү боюнча аракеттер көрүлүүдө. Бул маселеге мамлекет комплекстүү ыраттуу мамиле жасап, өзүнүн алдында стратегиялык максат катары жаңыланган жагымдуу инвестициялык климатты түзүүнү аныктаган. Баса белгилей кетүүчү нерсе тергөө, сот органдарынан жашырынып жүргөн адамдарга же өзгөчө ир өлчөмдө зыян келтирген, же өзгөчө ир өлчөмдө киреш алуу менен салыгын төлөбөй койгон бизнесмендерге мыйзамда көрсөтүлгөн жеңилдиктер жайылтылбайт. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Алатоо 24.